16 bölüm. Дөөт тоонун чокусунан бир аз ылдый түшкөндө, эки эшекке 200 нан, 100 таңгак мейис, 100 таңгак анжыр, бир чанач шарап артып алган Мепибешеттин кулу Сиба жолукту. Падыша Сибадан буларды эмне кыласың деп сурады. Сиба эшектер падышанын үй бүлөсү мингенге, нан менен жемиштер жашууландарга, ал эми шарап чөлдө алсырап калгандарга деп жооп берди. Падыша мырзаңдын уулу кайда деп сурады. Сиба падышага мындай деп жооп берди. Ал Иерусалимде калды. Анткени ал эми Исраил тукуму мага атамдын падышачылыгын кайтарып берет деп айтып жатат. Ошондо падыша Сибага Мепибешеттин эмнеси болсо, ошонун баары сеники болсун деди. Сиба таазим этип, мырзам падышанын алдында ырайым тапсам экен деп жооп берди. Дөөт падыша Бакуримге жеткенде, Шабулдун тукумунан Гейранын уулу Шемей деген бир киши чыкты. Ал дөөттү тилдеп келе жатты. Ал дөөт падышанын бүт кулдарына таш ыргытып келе жатты. Бардык эр жүрөк кишилер падышанын оң жана сол жагында эле. Шемей аны: "Жүзү кара, киши өлтүргүч, жогол, бул жерден кет. Теңир Шабулдун тукумунун каны үчүн сени жазалап жатат. Сен анын ордуна падыша болгонсуң, бирок Теңир падышачылыкты уулуң Абышаломдун колуна берди. Мына сенин башыңа мүшкүл түштү, анткени сен канкорсуң" деп тилдеди. Ошондо Серуянын уулу Абышай падышага: "Мырзам падышаны мына бул өлгөн ит эмнеге тилдеп жатат? Мен барып анын башын аламын" деди. Падыша мындай деди: "Серуянын уулдары, мен эмне кыла алмак элем да, силер эмне кыла алмак элеңер? Мейли, тилдей берсин. Анткени дөөттү тилде деп ага Теңир буйруган. Сен эмнеге ушундай кылып жатасың деп ага ким айта алат?" Дөөт Абышайга жана өз кулдарына дагы мындай деди: "Өзүмдөн чыккан уулум мени өлтүргүсү келип жатса, Бенжаминдин уулу андан бетер кылбайбы? Жайына койгула, тилдей берсин. Анткени ага Теңир буйруган. Балким Теңир басынтылганыма назар салар. Ал бүгүн мага тил тийгизген үчүн Теңир мага жакшылык кылар." Дөөт өз кишилери менен өз жолу менен кете берди. Шемей болсо тилдеп, ага таш ыргытып, топурак чачып, тоонун капталында бара жатты. Падыша жана анын жанындагы алсыраган бүтел ошол жерге келип эс алды. Абышалом болсо бүт Исраил эли менен Иерусалимге келди. Аны менен Акитопел да келди. Дөөттүн архилик досу Хушай Абышаломго келип: "Жашасын падыша" деди. Абышалом Хушайга: "Досуңа кылган жакшылыгың ушулбу? Эмнеге досуң менен кеткен жоксуң?" деди. Хушай Абышаломго мындай деди: "Жок, Теңир жана бул эл, бүт Исраил кимди тандаса мен ошону менен болом. Ошону менен калам. Анын уулуна кызмат кылбаганда кимге кызмат кылам? Сенин атаңа кандай кызмат кылсам, сага да ошондой кызмат кылам." Ошондо Абышалом Акитопелге кайрылып: "Эмне кылалы? Кеңеш бер" деди. Акитопел Абышаломго: "Атаңдын үй кайтартып койгон күң аялдарына кир. Ошондо бүт Исраилдыктар атаңа жек көрүндү болуп калганыңды угушат. Сени менен болгондор да күч алат" деди. Ошондо Абышалом үчүн үйдүн төбөсүнө чатыр тигишти. Бүт Исраилдыктардын көзүнчө Абышалом атасынын күң аялдарына кирди. Ошол учурда Акитопелдин берген кеңештери Кудайдын берген кеңештеринде эсептелчү. Акитопелдин ар бир кеңеши дөөт үчүн кандай болсо, Абышалом үчүн да ошондой эле. 9 бөлүм. Ыйыктарга жардам берүү тууралуу силерге жазганым ашыкча эле болот деп ойлойм. Анткени мен силердин жардам берүүгө даяр экениңерди билем. Ахаядагылар өткөн жылдан бери эле даяр деп македониялыктарга ошон үчүн мактанып жүргөм. Силердин аракетиңер көптөргө дем берди. Силерди мактап жүргөнүм куру сөз болуп калбаш үчүн мен айткандай даяр турушуңар үчүн бир туугандарды жибердим. Мени менен бирге барган македониялыктар силердин даяр эмес экениңерди көрсө, силер эмес, силерди бекем ишеним менен мактап жүргөн биз уятка кылабыз. Ошондуктан мен бир туугандардан силерге бизден мурун барууларын суранууну туура таптым. Алар өзүңөр убадалаган тартууларыңарды оор салык катары эмес, тартуу катары алдын ала даярдоонун камын көрүшөт. Айтарым бул: аз эккен аз жыйнайт, мол эккен мол жыйнайт. Кыйналып же аргасыз болуп эмес, ар кимиң жүрөгүңдөн чыкканды бер. Анткени Кудай чын көңүлү менен берген адамды сүйөт. Ар дайым бардык нерсеңер жетиштүү болуп, жакшы иштерге бай болушуңар үчүн силерди ар кандай жакшы нерселерге байытууга Кудайдын кудурети жетет. Ыйык жазууда: "Жакырларга марттык менен таратып берди. Анын адилеттиги түбөлүк болот" деп жазылган. Үрөөн себүүчүгө үрөөн, жегенге нан берген Кудай сепкен үрөөнүңөрдүн түшүмүн да мол кылып, адилеттигиңердин жемишин арттырат. Бардык нерсеге бай, жоомарт болушуңар үчүн ошондой кылат. Ошентип силердин жоомарттыгыңар бизде Кудайга болгон ыраазычылыкты жаратат. Анткени бул кызмат ыйыктардын кем карчын толуктоо менен гана чектелбестен, көп адамдарда Кудайга болгон чексиз ыраазычылыкты жаратат.
Анткени бул кызматтын натыйжасын көргөндө өзүңөр кабыл алган машаяктын жакшы кабарына моюн сунуп, алар менен жана башкалар менен чын ниеттен мамилелешип жаткандыгыңар үчүн алар Кудайды даңктап жатышат. Силерде Кудайдын ырайымы мол болгондуктан силерди жакын санап, силер үчүн сыйынып жатышат. Сөз менен айтып жеткире алгыс улуу белеги үчүн Кудайга даңк. 23 бөлүм. Анам мага Теңирден сөз болду. Адам уулу, бир эненин кыздары болгон 2 аял бар эле. Алар Мисирде бузуктук кылышты. Жаш жагынан бузуктук кылышты. Ошол жерде алардын төштөрү эзилди. Ошол жерде алардын эркек тийбеген төштөрүнүн түймөлөрүн эзишти. Алардын ысымдары эжесинин ысымы Айола, ал эми сиңдисиники Айолиба эле. Алар менин кыздарым эле. Алар уулдарды жана кыздарды төрөштү. Айола Самария деп, Айолиба Иерусалим деп аталчу. Айола мени таштап бузуктук кыла баштады. Ойношторуна кошуналары болгон ашурлуктарга кумарын арттырды. Алар жакыт түстүү кездемеден кийим кийген дубан башчылары жана шаар башчылары, ат үстүндө жүргөн жаш сулуу жигиттер эле. Ашур уулдарынын тандамал жигиттери менен ыксыз бузуктук кылды. Кимге гана кумарын арттырбасын, ошонун бүт жасалма кудайлары менен өзүн булгады. Мисирликтер менен бузуктук кылганын да токтотподу. Анткени алар аны менен жаш жагында жатышкан, анын эркек тийбеген төштөрүнүн түймөлөрүн эзип, аны менен өздөрүнүн кумарын кандырышкан. Ошон үчүн мен аны өзүнүн кумарын арттырган ойношторунун Ашур уулдарынын колуна салып бердим. Алар анын жылаңач этин ачып, анын уулдары менен кыздарын алып кетишти. Өзүм болсо кылычтап өлтүрүштү. Ошентип ал аялдар арасында маскара болду. Аны өлүм жазасына тартышты. Анын сиңдиси Айолиба муну көрүп, өзүнүн кумарын андан 5 бетер арттырды. Анын бузуктугу эжесинин бузуктугунан ашып түштү. Ал Ашур уулдарына, дубан башчыларына, шаар башчыларына, кошуналарына, жакшы кийинген, ат минген атчандарга, ат чапкандарга, тандамал жигиттерге кумарын арттырды. Мен анын өзүн булгаганын, экөөнүн тең жолу бир экенин көрдүм. Айолиба өзүнүн бузуктугун дагы арттырды. Анткени дубалдын бетине чегилген эркектерди, белдерине курбайлаган, баштарына баш кийим кийген, кебетелери болсо Каздим жеринде төрөлгөн Бабыл уулдарына окшош аскер башчыларын, дубалдын бетине боек менен тартылган Каздимдерди көрдү. Ал аларды бир көргөндө ашык болуп, аларга Каздим жерине элчилерди жөнөттү. Ошондо Бабыл уулдары анын ойноштук төшөгүнө келишти. Өздөрүнүн бузук иштери менен аны булгашты. Ал өзүн алар менен булгады, анан алардан жаны жийиркенди. Ал өзүнүн бузук иштерине ачык берилип кетип, өзүнүн жылаңач этин ачканда, менин жаным анын эжесинен кандай жийиркенсе, менин жаным андан да ошондой жийиркенди. Ал Мисир жеринде жаш жагында бузуктук кылган күндөрүн эсине чүрүп, бузуку иштерин арттыра берди. Денеси эшектикиндей болгон, кумары айгырдыкындай болгон ойношторуна кумарын арттыра берди. Ошентип сен өзүңдүн жаш кездеги бузуктугуңду, мисирликтер сенин эркек тийбеген төшүңдүн түймөлөрүн эзген учурду эсиңе түшүрдүң. Ошондуктан Айолиба, Кудай Теңир мындай дейт: мен сенин жаның жийиркенген ойношторуңду сага каршы козгойм. Аларды туш-туштан сага каршы алып келем. Бабыл уулдарын жана бүт Каздимдерди, Пекотту, Шоаны, Коаны, алар менен бирге Ашурдун бүт уулдарын, сымбаттуу жаш жигиттерди, дубан башчыларын жана шаар башчыларын, мансаптуу жана атактуу кишилерди, баардык мыкты атчандарды сага каршы алып келем. Алар сага каршы курал-жарак менен, аттары жана майдан арабалары менен, туулга калкан, соот кийген сансыз кол менен келишет. Сени тегеректеп ортого алышат. Сени алардын сотуна берем. Алар сени өз соту менен соттошот. Мен өзүмдүн кызганычымды сага каршы бурам. Ошондо сени аяосуз жазалашат. Сенин кулагың менен мурдуңду кесишет. Ал эми сенин калдыгың кылычтан өлөт. Уулдарың менен кыздарыңды алып кетишет. Ал эми калган элиңди от жалмайт. Үстүңдөгү кийимдериңди чечип кетишет. Жасалгаларыңды алып кетишет. Ошентип сенин Мисир жеринен алып келген аягы суюктугуңду, бузуктугуңду токтотом. Ошондон кийин сен аларга көзүңдү бурбай каласың. Мисир жөнүндө эстебей каласың. Анткени Кудай Теңир мындай дейт: мына мен сени өзүң жек көрүп калгандардын колуна, жаның жийиркенгендердин колуна берем. Алар сага жек көрүү менен мамиле кылышып, эмгектенип тапканыңдын баарын алып кетишет. Өзүңдү жабуусуз жылаңач калтырышат. Ошондо жийиркеничтүү жылаңачтыгың да, бузуктугуң да, аягы суюктугуң да айгине болот. Элдер менен ойноштук кылып, алардын жасалма кудайлар менен өзүңдү булгагандыгың үчүн сага ушундай болот. Сен эжеңдин жолу менен жүрдүң. Ошон үчүн анын чөйчөгүн сенин колуңа берем.
Кудай Теңир мындай дейт: сен эжеңдин чуңкур чоң чөйчөгүнөн ичесиң, анын чоң сыйымдуулугуна жараша шылдыңга каласың, маскара болосуң. Мас болосуң, күйүткө толосуң. Сага коркунучка жана кыйроого толгон чөйчөктү эжең Самариянын чөйчөгүн ичирем. Анын түбүн какшырта ичесиң, сыныктарын кемиресиң, төшүңдү тытасың. Анткени муну мен Теңир айттым. Ошондуктан Кудай Теңир мындай дейт: мени унутуп, менден бурулуп кеткендигиң үчүн өзүңдүн мыйзамсыздыгыңдын, бузуктугуңдун азабын тарт. Анан мага Теңир мындай деди: адам уулу, Айола менен Айолибаны соттогуң келеби? Аларга өздөрүнүн ыпластыктары жөнүндө айт. Анткени алар ойноштук кылышты. Алардын колдору кан, алар өздөрүнүн жасалма кудайлары менен ойноштук кылышты. Мага төрөп берген уулдарын аларга жем кылып, отко өрттөштү. Алар мага дагы мындай кылышты: ошол эле күнү менин ыйык жайымды булгашты. Менин ишембилеримди ыйык тутушкан жок. Алар жасалма кудайларына арнап өз балдарын курмандыкка чалгандан кийин ошол эле күнү менин ыйык жайымды булгаганы келишти. Алар менин үйүмдө ушундай кылышты. Андан тышкары алыстан келгендерге киши жиберишти. Аларга элчилерди жөнөтүштү. Алар келишти. Сен алар үчүн жуундуң, көзүңө сурма койдуң, жасалгалар менен жасалгаландың. Жаткан жериңдеги кооз төшөккө отурдуң. Анын алдында даярдалган дасторкон бар эле. Анын үстүнө менин жипаржыттуу заттарымды, менин зайтун майымды койдуң. Аныкынан шаттанган элдин үнү жаңырып турду. Калың топтун арасына чөлдөн мастарды жетелеп келип жатышты. Алар булардын колдоруна билерик, баштарына кооз таажы тагып жатышты. Ошондо мен каарыганча ойноштук кылган бул аял жөнүндө: эми анын бузуктугу өзү менен кошо бүтөт дедим. Бирок ага бузулган аялга келгендей келип жатышты. Айола менен Айолибага бузулган аялдарга келгендей келип жатышты. Бирок аларды адил адамдар ойноштук кылган аялдарды соттогондой соттошот. Аларды кан төккөндөрдү соттогондой соттошот. Анткени алар ойноштук кылган аялдар. Алардын колдорунда кан бар. Анткени Кудай Теңир мындай дейт: аларга каршы тобел чакыр, аларды коркунучка, талап тоноого салып бер. Ошондо аларды тобел таш баран калат, аларды өздөрүнүн кылычы менен кыя чабат, алардын кыздары менен уулдарын өлтүрөт, үйлөрүн өрттөйт. Бул жердеги бузуктуктун аягына ушинтип чыгам. Ошондо баардык аялдар сабак алып, силерге окшоп уят иштерди кылышпайт. Бузуктугуңарды өз мойнуңарга салышат. Өзүңөрдүн жасалма кудайларыңар менен кылган күнөөңөр үчүн жазаланасыңар. Ошондо силер менин Кудай Теңир экенимди билесиңер. 70 забур. Мен сага ишенем, Теңирим. Түбөлүккө уятка калбайм. Мени өз атлеттигиң менен куткар. Мени бошот. Мага кулак сал, мени куткарып кал. Мен ар дайым жашнала турган бекем башпаана бол. Мени куткарууну өзүң буйругансың. Анткени сен менин асказоомсуң, коргоноор сепилимсиң. О Кудай, мени адилетсиздин, ыймансыздын, кордогондун колунан куткар. Анткени сен менин үмүтүмсүң, Теңирим. Кудайым, жаш кезимден бери мен сага ишенип келем. Энеден төрөлгөндөн бери сага бекем ишенем. Өзүң мени энемдин курсагынан чыгардың. Сени тынбай даңктайм. Көпчүлүккө мен укмуш болуп көрүнгөм, бирок сен менин бекем үмүтүмсүң. Сенин улуулугуңду ар күнү даңазлап ырдаш үчүн оозум мактоо ырларына толсун. Картайганымда менден баш тартпа, алдан күчтөн тайганымда мени таштап салба. Анткени душмандарым мага каршы сүйлөшүшөт. Менин жанымды аңдыгандар өз ара кеңешип жатышат. Кудай аны таштап салды. Артынан түшүп кармап алгыла, анткени анын куткаруусу жок дешет. Кудай, менден алыстаба, Кудай. Мага тезирээк жардам бер. Менин жаныма каршы душман болгондор уятка калып жок болушсун. Мага жамандык издегендер шылдың болуп абийри төгүлсүн. Мен болсо ар дайым сенден үмүттөнөм. Сени кайра даңктай берем. Менин оозум ар күнү сенин чындыгыңды, сенин улуу иштериңди жарыя кылат. Анткени мен алардын санын билбейм. Теңирдин кудурети жөнүндө ойго батам. Сенин чындыгыңды, бир гана сенин чындыгыңды эске салам. О Кудай, мени жаш кезимден бери үйрөтүп келе жатасың. Азыркыга чейин сенин кереметтериңди жарыя кылып келе жатам. Кудайым, мени каарыганымда да, чачым агарганда да калтырба. Сенин күчүңдү ушул тукумга, сенин кудуретиңди келе жаткан тукумга жарыя кылганча мени таштаба. О Кудай, акыйкатың асманга жетти. Сен улуу иштерди жасадың. О Кудай, сага ким тең келе алат? Сен менин башыма оор кайгыны көп салдың, бирок кайрадан тирилтип алдың. Жердин түбүнөн кайра чыгардың. Сен мени көтөрүп тургансың. Мени сооротуп тургансың. Ошондуктан мен сени, Кудайым, сенин чындыгыңды лирада ойноп даңктайм. Кыл аспап менен сени мактап ырдайм. О Израилдин ыйык Кудайы, сен жөнүндө ырдап жатканда оозум кубанат. Өзүң куткарып алган жаным да кубанат.
Менин тилим да ар күнү өзүңдүн чындыгыңды жарыя кылат. Анткени мага жамандык издегендер уятка калышты, маскара болушту. 71 Забур. О Кудай, падышага өзүңдүн өкүмүңдү, падышанын уулуна өз чындыгыңды бер. Ал сенин адамдарыңды, бейбечараларыңды сотто адилет соттосун. Адамдарга тоолор тынчтык, адырлар чындык алып келсин. Ал элдин жакырларын туура соттосун, кедейлердин балдарын сактасын, зулумдарды тыйсын. Күн менен ай турганда муундан муунга Кудайдан коркушсун. Ал чабылган шалбаага жааган жамгырдай жаасын, жер сугарган тамчылардай тамсын. Анын күндөрүндө адил адам гүлдөйт, асмандагы ай өтүп кеткенче тынчтык өкүм сүрүп турат. Ал деңизден деңизге чейинки жерди жана дарыядан жердин акырына чейинки аймактарды ээлейт. Анын алдына чөл эли жыгылып таазим кылат. Анын душмандары топурак жалашат. Таршиш менен аралдардын падышалары ага алым беришет. Аравия жана Шеба падышалары белек алып келишет. Ага бардык падышалар табынышат. Бардык элдер ага кызмат кылышат. Анткени ал жардам сурап кыйкырып жаткан алсызды жана жардамчысы жок эзилгенди куткарат. Жакырга жана байкушка райым кылат. Байкуштардын жанын куткарат. Алардын жанын кара ниеттерден, зордук зомбулуктан куткарат. Анын көз алдында алардын каны кымбатка турат. Ал жашай берет. Ага Аравиянын алтындарын берип турушат. Ал үчүн тынымсыз сыйынып турушат. Ага ар күнү бата берип турушат. Жерде да тоодо да нан мол болот. Анын жемиштери Лебанон тоосунун токоюндай шуудурайт. Шаарларда эл жердеги чөптөй жайнайт. Анын ысымы түбөлүккө сакталат. Асмандагы күн өтүп кеткенче анын ысымы муундан муунга айтыла берет. Ал аркылуу элдер баталышат. Бардык элдер ага алкыш айтышат. Кудай Теңир, Исраилдин Кудайы, укмуш кереметтерди жасаган жалгыз өзү даңктала берсин. Анын даңктуу ысымы даңкталсын. Анын даңкына бүт жер жүзү толсун. Омин, омин. Жишай уулу Дөөттүн сыйынуулары бүттү.